Ысык Көл облустук соту дүйнөнүн сулуу айымы наамынын ээси Сания Шакирова кырсыктап каза болгон унаанын 31 жаштагы айдоочусун үй камагына чыгарып жиберген. Бул тууралуу Шакированын апасы Насиба Мамбеталиева билдирди. Эске салсак, 3-июнун түнүндө Ысык Көлдүн Чоктал айылында айдоочу рулду башкара албай машина мүрзөнү барып сүзүп, ичиндеги дүйнө сулуусу Сания Шакирова каза болгон. Айдоочу кырсык болгон учурда мас болгону аныкталып 2 айга камакка алынган. Мамбеталиева мындай чечим чыкканын кечээ эле укканын айтты. Кызымдын кыркылыгын өткөрүп коюп, кечээ Бишкекке келгем. Айдоочу эркиндикке чыгыптыр деп уктум. Дароо кан басымым көтөрүлүп кетти. Ага чейин тергөөчүгө 4-5 күн мурун чалсам албай койгон. Кечээ сүйлөшсөм, алар райондук соттун чечими менен 2 айга камалган. Алар облустук сотко чыкса, облустук сот үй камагына чыгаруу чечимин кабыл алыптыр деп айтты. Бул бала анчалык үй шартында дарылангандай оор деле жаракат алган эмес. Окуядан кийин 3 күндөн соң соттук отурумга айдоочу Жакшынакай эле келип катышкан. Облустук сот жок дегенде мага бир ооз чалып кабардар кылып коюшу керек болчу да. Демек, бул жерде сүйлөшүү болгон. Ишти тергөөчү кызымдын кыркылыгына чейин чалып айланышканымда айдын аягына чейин бүтүрөм деген. Кечээ дагы сурай турган адамдар бар деп койду. Булар атайын эле убакытты созуп жатышат окшойт, деди маркумдун апасы. Мамбеталиева окуя кырсык делгени менен айдоочу мас абалында, жол эрежесин сактабай айдаганы үчүн жазасын алышы керек деп ойлойт. Кызымдын артында 3 баласы калды. Ар бир айдоочу унаадагы жүргүнчүгө жоопкерчиликтүү болот. Унаада дагы бир жүргүнчү Жакшынакай эле басып жүрөт. Ал көрсө айдоочунун жездеси экен. Жалгыз эле күбө ошол болсо, чынында эле эмне болгону тууганы болсо айтпайт да. Анын үстүнө айдоочу үй бүлөлүү, 3 баласы бар экен. Буга чейин анысын мен билбептирмин. Укканда ого бетер жүрөгүм ооруду. Саниянын кыркылыгына жетпей айдоочу баланын апасы кечирим сурап келиптир. Ошондо мен ага, көрсө сиздин бала үй бүлөлүү 3 баланын атасы турбайбы десем, ал ой келиним келип кетип тажатты, экөө кыйратып деле жашабайт. Балам мен Кытайга кетердин алдында аны менен ажырашам деп жаткан. Кытайдан келгиче бул окуя болуп катталыптыр деп айткан. Көрсө ал бала деле расмий түрдө ажыраша эле экен. Жакында эле келинчеги көз жарыптыр, деди Мамбеталиева. Шакированын энеси буга чейин унаанын айдоочусу кызынын колун сурап жүргөнүн айткан эле. Ысык Көл облустук сотунун маалымат катчысы Гүлзада Ашырбаева айдоочунун үй камагына чыгарылганын тастыктап, себептерин түшүндүрүп берди. Облустук сот тарабынан 2018-жылдын 7-июлунан 3-августуна чейин үй камагына чыгаруу боюнча чечими чыккан. Бул жерде айдоочунун оорусу үй бүлөлүк абалы эске алынып, ушундай жыйынтык чыкты. Себеби ага Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда акырегине операция жасалып, дарыгерлер ага жакшылап дарыланууну айткан. Ошондой эле айдоочунун жашы жете элек 3 баласы бар экен. Үйдө иштеп баарын баккан ушул киши жана буга чейин соттолбогондуктан ал убактылуу үй камагына чыгарылды, деди Ашырбаева. Маалымат катчы айдоочуга кылмыш иши козголгондуктан тергөөчү менен соттун макулдугусуз чет жакка чыга албай турганын кошумчалады. Буга чейин Ички иштер министрлиги унаанын айдоочусу Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайылаштырылган коргоо кызматынын башкы башкармалыгынын Октябрь району боюнча мурдагы жетекчиси Азирет Кондубаевдин уулу экенин да тастыктаган.